саламатсызбы Мирлан байке. Мен сизди Кыргызстандын эң алдыңкы бизнесмен жигиттери катары тааныдым. Фаберликке келгенден бери. Билесизби, азыркы ситуация, Кыргызстан ситуациясы бул главный проблемасы Кытай мамлекетине болгон карыз. Муну эми баары жакшы түшүнөт. Ушул чылчыктан биз Фаберлик аркылуу Кыргызстанды алып чыгып кете алабызбы? Мен сизге бере турган негизги суроом ушул. Аябай татаал суроо экен өзү. Татаал суроо экен. Эмне дегенде, негизинен эгерде биз карапайым элди айтсак, буга Фаберликтин тиешеси бар да. Биз карапайым эл эмес дейбиз. Ал эми Кытай менен биз иштебейбиз. Биз мамлекет эмеспиз да. Бул мамлекеттин астындагы жоопкерчиликти бизге тапшырып коюп атасыз. Эки башка тармак болуп калат да. Ошол себептен бул суроого жооп бериш кыйын. Эми мамлекеттин Кытайдын астында алган карызына ишкерлер вемандай салынбошуп атат да. Ошондой болуп калат да. Кыргызстандын өзү, Кыргызстан мамлекети, элибиз карапайым эл качан деги карыздардан чыгат деген суроого жооп берсек туура болот. Балким ошол жөнүндө көрсө болот. Албетте. Канчалык көп акча түшүп турчу булактарды көбөйткөн сайын, акча түшүүнүн агымын көбөйткөн сайын, эл байыган сайын өзү мүмкүн болсо, жана ошол эл мамлекетке чындап өз ниети менен салыкты убагында төлөп турса гана мамлекет карызга батпайт да өзүчү. Негизи мамлекет карызга батканда элдер дайым бир тарабы эле мамлекеттеги чиновниктер күнөөлөп атышат. Аны мен туура эмес деп да айта албайм. 100% туура деп айта албайм. Мамлекетте бирок эл көпчүлүк эл өзүнүн жоопкерчилигин чиновниктерге тапшырып коебуз. Чынында мен көп эле билип жүрөбүз, көп эле көрүп жүрөбүз. Көптөгөн ишкерлер, көптөгөн айыл кайсы деген иштегендер өздөрү салык төлөшпөйт да. Эми элге чындыкты айтсаң, капа болушат. Салык төлөшпөйт. Негизинен менде да бир убакта аң сезимим төмөн болгон. Бир убакта мен өз ниетим менен, каалоом менен эмес, айла жок төлөп жүрөм салыкчы. Эмнеге дегенде менин аң сезимим төмөн болчу. Кийин түшүндүм. Негизинен биз мамлекетибиз жакшы болсун, күчтүү болсун, элге көп жардам берсин десек, биз салыкты убагында төлөш керек жана мыйзам боюнча канча төлөш керек, кошумчаны төлөш керек. Бул элдин өзүндө күнөө бар да, бул жагынан. Биринчиден, экинчиден, албетте элибиз азырынча бай деп айта албайбыз. Мурунку карганда салыштырмалуу бир топ бай, бирок акча түшүп турчу булактарды көбөйткөн эмеспиз да. Акча түшүп турчу булактарды көбөйтүш керек. Бизнесмендерди салык тартсак, демек инвесторлорду тартышыбыз керек. Акча түшүп турчу булак дегенде көбүнчө бул гранттарды айтышат, инвесторлорду айтышат, жана башка да айтышат. Негизинен албетте инвестор тартпагыла деп да айтпайбыз, инвестор тарткан жакшы, бирок бир гана инвестицияга таянган бул өтө глупый нерсе. Бул эмнеге окшош? Мен өзүм табатканымды жей берейин, ал эми бирөөдүн акчасын бизнесме салайын деген нерсе. Ишкер эч качан андай көз караш менен өнүкпөйт да. Ишкер эгерде мамлекетте бул ишкер бизнеске окшогон нерсе да. Эгерде ишкер мен өзүм тапканым анда салайын, инвестордун акчасын туура пайдаланайын десе, ал бизнес өлөт. Ал эми инвестордун акчасын жеп коюп жүрө берейин десе, ал бизнестин келечеги жок, ал ишкердин да келечеги жок, ал ишкер эч качан байыбайт да. Биздин мамлекетибиздин көпчүлүк элиталардын болушу мүмкүн, элибиздин көз карашы, тилек карашы ушундай болуп калды. Бирөөдөн жардам сурап, бирөөдөн тилемчилеп. Негизинен биз мүмкүн болсо акча түшүптүрчү булактарды көбөйтөлү. Анан албетте Фаберлик дегенде бул Россиянын компаниясы, бизге тескерисинче акчаны алып кетип атат деген ой келиши мүмкүн. Азыркы учурда интернет өнүгүп атат, онлайн өнүгүп атат. Биз ушул жерден туруп, Кыргызстандан туруп, Россия менен Казакстан менен иштешип, Казакстандан Россиядан акча түшүптүрчү булактарды түшсөк болот. Буга бирден бир толтура бизнестер бар. Кадимки бизнесте буга компанияны чоңойтуп, Казакстан деңгээлине, Россиянын деңгээлине чейин чоң масштабка чыгаруу. Мисалы үчүн ошолордун бири Шоро компаниясы. Шоро компаниясы азыр Казакстанда бар, Кытай аракеттерин жасады, Россия канчалаган кымыздар кетип атат, э? Ошол компанияларды түптөө. Бул кадимки ишкерлер. Эгерде сиз өзүңүздү ошондо көрсөңүз, сиздин Кыргызстандын өнүгүүсүнө болгон салымыңыз ошол болот. Ал эми биз чиновниктерди сындаганда акча пайда чыкпайт, көбөйүп кетпейт да. Эгерде мамлекет өзү да жылына мисалы үчүн айталы, мисалга да 10 миллиард акча түшүп турса элдин салыгынан жана башка булактарынан, ГЭСтен жана башкалардан түшүп турса, чиновник алмашкандан ал акча көбөйүп кетпейт да. Албетте туура иштеген жетекчилер келип туура аны пайдаланса, жок дегенде карыз болбойбуз. А бирок акча көбөйүп кетпейт. Акча качан көбөйөт? Бизге окшогон жөнөкөй карапайым элдер бизнес жолун тандап, бизнести үйрөнүп, өз бизнестеринде мыкты болуп, сырткы дүйнөлүк деңгээлге чыкчу бизнестерди түптөгөндө гана ошондо салым болот. Биздин учурда Фаберликте биз көптөгөн элдер менен иштешип бирөөдү табабыз. Онлайн эме акча киргизбестен, тобокелге барбастан, жөнөкөй акчасы жок жөнөкөй адам интернет технологияларын өздөштүрүңүз, биз берген системаны колдонуп, дүйнөлүк деңгээлде бизнес курганыбызды алабыз. Биз азыркы учурда 9 мамлекет менен иштешип атабыз жана бизде толтура Кыргызстандагы биздин жарандарыбыз ушул өзүн жашаган кичинекей айыл, айталы Баткен Лейлек айылында дейли, же болбосо Аксай айылында туруп алып, Россия Казакстан менен иштешип команда куруп байып атышат.
Алар байганда жүгүн гана жүгүн жок, алар Кыргызстандын казнасына салык төлөп жатат да. Жана алар турмуш шартын оңдоп, өзөрү эле турмуш шартын, алар бай үчүн бирөөнүн турмуш шартын өзгөртүп жатат да. Ошол жагынан туура сүйлөдүң, сол жагынан мунун элге пайдасы бар. Биз карапайым элдин турмушун жана анын аң-сезимин, анан көптөгөн салыктар бар. Биз мисалы салык маселесин көп сүйлөйбүз, кайрымдуулук темасын көп сүйлөйбүз. Ошолор жасап жүрүп болсоңор ишиңер жакшы жүрөт деп айтабыз да. Элдин аң-сезимин кыйлап көтөрүп атабыз. Ошол жагынан салымыбыз бар. Болгону биз саясатка аралаша албайбыз, саясат ишине иш албайбыз. Бирок карапайым элдин аң-сезимин өстүрүп өзгөртүүгө болот. Өзгөртүүгө биз салым ушала алабыз. Ошол себептен бул жактан дагы эгерде тааныштарыңыз кимдирге иштесе, колдоп койсоңуз бул жакшы болот. Анткени дегенде азыркы учурда Фабели компаниясы Кыргызстандын эң бир көп салык төлөгөн компаниялардын бири да. Ошол 20 компания болсо ошонун бирөө Фабели. Демек Кыргызстанды канчалык бир деңгээлде көтөрүүгө чоң салым кошуп жатат деп айта алабыз. Айта алабыз. Өзгөчө онлайн технологиялардын жардамы болгон үчүн. Эгерде онлайн технологиясы болбосо биз Кыргызстандын ичиндеги гана адамдарды кардар кылып, Кыргызстандын ичинен гана элдердин соодасынан гана пайда көрөт экенбиз жана ошол салык төлөмөк элек. А бирок биз сыртка чыгып атканыбыз үчүн, сырттагы чоң деңгээлде бизнестерди куруп аткан үчүн азыр мисалы үчүн биздин командада биздин үйрөтчү, бизнес үйрөтчү сабактарыбыз өзбек тилине, казак тилине, түрк тилине жана англис тилине которулуп атат. Кудай буюрса келечекте немис тилинде которулат деген пландар бар. Муну биз эмне максатта жасап атабыз? Ошо биз менен иштешкен адамдар, карапайым жөнөкөй элдер ошол мамлекеттер менен иштешкени шарт түзүп берип атабыз. Эртеңки күндө биздин ошол жактагы кыргыздарды бизнеске чакырып, ошолор кызыгып бизнеске киришкенде аларга немистер менен иштөөгө даяр турат деп атабыз да. Немистерди дагы ошол бизнеске аралаштырып чоң оборотторду жасап отуруп, а чоң оборот болгон сайын биздин кыргыздар аркылуу кетип атат, чоң оборот болгон сайын чоң оборот жасаган лидерлерибиз Кыргызстандын казнасына салык төлөп атат жана өзүнүн жакындарын байыганы жардам берип атат, мүмкүнчүлүк берип атат. Демек Кыргызстандын бизнесмен жигиттери, бизнесмен кыз келиндери аркылуу биз Кыргызстанды көтөргөнгө толук мүмкүнчүлүк бар. Толук мүмкүнчүлүк бар. Кээ бир адамдар мындай бар, эгерде компания Кыргызстандын ачылсы болсо анда патриоттор экен дешет э. Ал эми Кыргызстан ачылбай, ал Россияны кылып калса, силер Россия иштеп бере атасыңар деген да көз карашты айтышат. Чынында сиз кайсы компанияда иштебегеңиз айырмасы жок. Бул эмнеге окшош? Сиз Россияда жүрөсүз, Россияда экономикасына салым кошуп атасыз. Демек сиз патриот эмессиз дегенге барабар. Демек сиз үй бүлөңүздү баксаңыз дагы, Кыргызстанга канча акча жөнөтпөсөңүз дагы жардамга, Кыргызстандан келип квартира сатып алсаңыз дагы сиз патриот эмессиз дегенге барабар. Бирок ошолор бар экен. Биздин калай калып кыйынчылыктарга чыдап Россияда, Казакстанда талаалап жүрүп, үй бүлөлөрүн таштап барып иштеп, үй бүлөлөрүн, ата энелерин багып атышат. Ошон үчүн да Кыргызстан экономикасы кармалып турат. Канчалаган кызматтарды сатып алат э, ошол акчалар бизге келип атат. Муну орустар деле жаман көрүү түрдө айтышат бизге. Алар биякта жашабайт, алар акчасын Кыргызстанга жөнөтүшөт дейт. Аны туура түшүнгөндөр, биз бир мамлекет, бир элбиз, Россия менен Кыргызстан чоң империябыз, биз мындай алганда чоң базарбыз да биргеликте. Ошону түшүнбөгөндөр сындайт. А чынында эмне болуп атат? Чынында ошол адамдарды патриот эмессиң деген бул туура эмес. Эгерде ошонун баары Кыргызстанда калып калса, анда кылмышкерлер көбөймөк. Себеби дегенде бизде жумуш орундары аз, биз кичинекей элбиз, кичинекей мамлекетпиз. Бизде анчалык көп өндүрүш жок да Россиядагыдай. Бизде экономикабыз кичинекей. Кичинекей экономикада кичинекей акча, чоң экономикада чоң акча. Биздин кыргыз азаматтар чет өлкөлөргө барып, ошол чоң экономикалардын кызматын жасап берип, өз экономикасында түзгөн, бирөөгө кызмат жасап атып акча табасың. Биздин кыргыз элибиз бирөөгө кызмат жасап атат. Албетте сонун кызмат жасап атат деп айта албайбыз. Туалет жууганы бар арасында дворник болгону же бар. Эми жөндөмүнө жараша, өзүнүн тандоосуна жараша алат. Бирок ошолор Кыргызстан экономикасына салым кошуп атат. Эми биз качанга чейин ошентип жүрүп акча табабыз деп айтып Кыргызстанда компанияларды ачып өнүктүрөлү деген бул туура эле көз караш. Болгону башка мамлекеттин компаниясында иштебей деген бул туура эмес көз караш. Эмнеге дегенде сиз жада калса Европанын же Американын же Россиянын компаниясында иштеп атып сиз Кыргызстанда жашагандарды байытсаңыз болот. Сөзүңүзгө аралжы, демек биз кыргыз жигиттеринин, кыргыз кыздарынын баарын башын бириктирип мамлекеттин гана көзүн карабай, биз өзүбүз да көтөрүп кетсек толук эмес. Дагы бир нерсе айта кетчү нерсе, Кыргызстан компаниясы сен патриотсың деп айтат. Кыргызстан компаниясында, к сожалению, тилекке каршы баалар өтө жогору болуп атат. Эми бул эмнеге барабар? Бул элестетиңиз, сизге мен шампунду 100 сомго сатканымдын ордуна 500 сомго сатсам, Кыргызстанды мен байытамбы же элин кедей кылтамбы тескерисинче деген суроо болот. Ошого бул жерде бул спорный момент, Кыргызстандын ачылса сөзсүз түрдө патриотсың дегенге кошулбайм. Элге чөнтөгүнө ылайык товарды сунуш кылсаң, бул дагы патриоттуктун бир түрү. Сен элди ойлоп атасың да деген нерсе. Жана ошонун жардамы менен бизнес кылып атып, анан дүйнөлүк деңгээлге, чет өлкөнүн деңгээлине бизнесиңди чыгарсаң, эл менен кошо, команда менен кошо, элдер да ошол жака үгүттөп, келгиле бир эле Кыргызстанда иштебей, Россия менен иштешели, Казакстан менен иштешели, Европа мамлекеттери, Түркия менен иштешели. Ушул продукцияны биз бул жака таратып отуруп, дүйнөлүк деңгээлде таратып отуруп,
байыл деген сөзді айтқан адамдар деп патриот деп есептейді. Осы себептен сөзсіз түрде бізде қаншалаған қырғыздар азыр басқа шетелдік мемлекет компанияларда істеп тұрмыс жасап ондай болады. Ана Қырғызстанды қашан елге жетшелік деңгейінде ошондой баға қойып береді деп күтіп отыр ергенден пайда жоқ. Пайда жоқ. Ел байып кетті деп. Сізге чоң рахмат, азмы олақ уақытыңызды бөліп қойғаныңыз үшін чоң рахмат. Сізге рахмат, соңғы сұраулар патриоттық сезім тарауында темасында сөз қозғауыңызға чоң рахмат сізге. Қырғызстан келешегін ойлағаныңызға. Мен сіздің командаңызға келіп қалғаным үшін дағы чоң рахмат сізге. Елдік тілеймін. Сізге де